Саламатсызбы? Биздин каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуңуздар. Садыр Жапаров Ташиев Орхан Инандыга жан сакчыларды алууну эскерткен. Президент Садыр Жапаров Кыргызстандын жарандыгын алган теге туркиялык Орхан Инандынын Туркияга тымызын алынып кеткенине байланыштуу 24 KG сайтына комментарий берди. Орхан Инандынын жоголушу тууралуу ММК жазгандан кийин сиздер билгендей мен дароо укук коргоо органдарынын жетекчилери менен жыйын өткөрдүм. Мен аны тез арада табуу үчүн бардык аракеттерди көрүп, чек араны тыкыр көзөмөлдөөнү тапшыргам. Ошол эле күнү Орхан Инанды тууралуу толук маалымат алдым. Көрсө 2016-жылдан бери эле Орхан Инандыны 3 жолу уурдоо аракети болуптур. 3-чү жолу уурдоо аракети кышында болуп, аны УКМКнын кызматкерлери куткарып калган десе болот. Орхан Инанды менен анын үй бүлөсү ал тууралуу билген. Анда Камчыбек Кыдыршаевич Орхан Инандыга жалгыз жүрбөңүз, жаныңызга жан сакчы ала жүрүңүз деп эскерткен. Бирок ал ага көңүл бурган эмес. Жапаров ошондой эле Тышкы иштер министри Руслан Казакбаевке Орхан Инандыга байланыштуу Анкарага нота жолдоо тууралуу тапшырма бергенин жана ал 6-июлда берилгенин айткан. Өз сөзүндө президент Кыргызстан Инандынын кайтарылышын талап кылаарын билдирди. Азырынча Туркия тараптан расмий жооп келе элек. Алар өзеки түрдө Орхан Инанды алардын жараны экенин, Туркиянын жарандыгынан чыкпагандыгын билдиришти. Биз Туркия тараптын расмий жообун күтүп турушубуз керек, деди Садыр Жапаров. Сапат билим берүү мекемелеринин башчысы Орхан Инанды Туркияга алынып келгенин түрк президенти Режеп Тайип Эрдоган 5-июлда элге кайрылып жатып билдирген. Ал Инандыны ветонун Борбор Азия боюнча жооптуу өкүлү деп атады. Ошондой эле өз сөзүндө веточуларга каршы күрөш уланаарын белгилеп, бул күрөш узакка созулаарын айтты. Инандынын жоголушу. Бишкекте иштеп, Кыргызстандын жарандыгын алган теге туркиялык Орхан Инанды 1-июнга караган түнү жоголгондон бери дайынсыз болчу. Тарапкерлери анын табылышын талап кылып, бир нече рет акцияга чыгышкан. Орхан Инандынын жоголушуна байланыштуу милиция жазык кодексинин 170-беренеси менен кылмыш ишин козгогон. Интерполго да кабар берилгени айтылган. Президент Садыр Жапаров тийиштүү мекемелерге аны издөө иштерин күчөтүүнү жана кошумча күч тартууну тапшырган. Расмий маалыматтар боюнча Инанды Кыргызстандын чек арасы аркылуу чет өлкөгө чыккан эмес. Жубайы Рейхан Инанды күйөөсүн издөөгө жардам сурап, Туркиянын Кыргызстандагы элчилигине кат жазганын, бирок аны кабыл албай коюшканын адвокаты 15-июнда билдирген. Рейхан Инанды 5-июлда парламент имбараттын алдына жалгыз митингге чыккан болчу. Социалдык желилерде көпчүлүк саясатчылар, коомдук ишмер жана жарандык активисттер Орхан Инандынын башка өлкөгө уурдалышын сындап жатышат. Булак медиа чекиткейжи. Шок болуп таң калып жатам. Депутат Орхан Инандынын уурдалышы боюнча. Кыргызстандын Тышкы иштер министрлиги жана тиешелүү органдар өзүнүн жаранын кайтарып келүү аракетин көрүшү керек деген пикирин Жогорку Кеңештин депутаты Айсулуу Мамашева билдирди. Сөз Сапат эл аралык билим берүү мекемесинин жетекчиси Орхан Инанды тууралуу болуп жатат. Мен шок болуп таң калып жатам. Анын жубайын жана окуучулардын алдында уялып да жатам. Ал террористтик уюмда эмес, билим берүү менен алектенген уюмда иштеген. Тышкы иштер министрлиги аркылуу үйүнө кайтарып келүү керек, деди депутат. Орхан Инандыны Туркияга алып кетишкенин түрк маалымат каражаттары 5-июлда президент Режеп Тайип Эрдоганга шилтеме берүү менен жазып чыгышты. ТРТ Хабер каналынын маалыматына ылайык Эрдоган бул тууралуу министрлер кабинетинин отурумунан кийин айтты. Анын айтымында ветонун жогорку лидерлери деп аталган адамдардын бири кармалып, Туркияга жеткирилген. Операцияны Туркиянын улуттук чалгындоо уюму жүргүзгөн. Биздин өлкөгө ветонун Борбор Азиядагы башкы директору Орхан Инанды алынып келди, деди Эрдоган. Ал өз сөзүндө мамлекетке жана улутка чыккынчылык кылган, буктурмаларды уюштурган, кан төгүп, материалдык жана моралдык зыян келтирген эч кандай түзүмдүн болушуна жол бербейбиз деп белгиледи. Эрдоган ушул күнгө чейин бир катар өлкөдөн Туркияга 100дөн ашуун адам жеткирилгенин кошумчалады. Сапат мурунку Себат кыргыз-түрк мектептер тармагынын президенти Орхан Инанды 31-май күнү кечинде байланышка чыкпай калган. Таңкы саат 4 чамасында анын унаасы Малдыбаев көчөсүнөн табылган. Булак Назар Ньюс чекиткейжи.
Бир жума ичинде 64 адам коронавирустан каза болду. 28 июндан 5 июлга чейин 64 адам коронавирус жуктуруп каза болушкан. Бул тууралуу маалыматты Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинен билдиришти. Каза болгондордун көпчүлүгү Бишкек шаарында катталган. Бишкек шаарында 30 адам вирустун кесепетинен каза болсо, акыркы 7 күн ичинде өлүм көрсөткүчү боюнча 2-орунда Чүй областы турат. 10 адам, Баткен областында 7 адам, Жалал Абад жана Ысык Көл областарында 5 өлүм катталды. Ошто 3, Таласта 2, Нарын жана Ош областарында бирден өлүм катталды. Булак Сереп Медиа. Путин Тажикстанга жардам көрсөтүүгө даяр экенин билдирди. Тажикстан өз жарандарынын коопсуздугу жана чек арадагы мыйзам бузуулардын алдын алуу үчүн Тажик-Афган чек арасына 20 000 аскер кызматкерин мобилизациялоону чечти. Россия президенти Владимир Путин тажикстандык кесиптеши Эмомали Рахман менен телефон аркылуу Тажик-Афган чек арасындагы оор кырдаалды талкуулады. Бул тууралуу Кремлдин маалымат кызматынан билдиришти. Путин Тажик-Афган чек арасындагы оор кырдаалга байланыштуу Жааматтык коопсуздук келишим уюмунун жана эки тараптуу кызматташтыктын негизинде Тажикстанга колдоо көрсөтүүгө даяр экенин билдирди деп айтылат билдирүүдө. Эске салсак, Афганистанда өкмөттүк күчтөр менен талиптердин тиреши жүрүп жатат. Ошол тапта талиптер аймактардын көпчүлүк бөлүгүн ээлеп алып, ири шаарларды басып алууга аракет кылууда. РИА Новости агенттигине Тажикстандын улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин өздүк маалымат булактары билдиргенине караганда, чек ара сызыгынын 70% ашыгын талибандар көзөмөлдөп турат. Мындан улам Рахман мамлекеттин коопсуздугун камсыздоо үчүн Коопсуздук кеңешинин мүчөлөрүнө, күч органдарынын жетекчилерине конкреттүү кадамдарды сунуштоону тапшырды. Ошондой эле өз жарандарынын коопсуздугу жана чек арадагы мыйзам бузуулардын алдын алуу үчүн Тажик-Афган чек арасына 20 000 аскер кызматкерин мобилизациялоо боюнча чечим кабыл алынды. Булак Назар Ньюс Чекит Кейжи. Төлөйкан Исмаилова: качанга чейин Акылбек Жапаровго окшогон чиновниктер жанталашып бийликке умтулуп, кыргыздарды кул кылып жүрө беришет? Министрлер кабинетинин орун басары Акылбек Жапаровго карата коомчулукта ишенбөөчүлүк, сын пикирлер күчөп баратат. Ишмердиге жыйнаган дүнүйө мүлкү шек санатууда. Коомдук ишмер Төлөйкан Исмаиловага суроо салдык. Кыргызстанда ар бир чиновник жарандык көзөмөлдө турганы айтпасак да түшүнүктүү болсо керек. Анткени мурункудай саясатчыларга эч кандай ишенич жок. Мурунку жылдын октябрь айында келген чиновниктер өздөрү даана жана так маалымат бериши керек. Кандай жол менен байыды, эмне болду, кандай иштейт? Эгер мындан арыда мыкаачылык, рейдерлик саясат менен алектенишсе, мурункудан жаман болорун жана коомчулук аны кечирбешин айтпай тек коелу. Биз улут болуп өнүгүү жолуна түшүшүбүз керек. Качанга чейин Акылбекке окшогон чиновниктер эптеп эле жанталашып бийликке умтулуп, эч бир менеджменттик жөндөмүн, мамлекеттин кызыкчылыгына иш жүзүндө көргөзбөй, анын ордуна кыргыздарды кул кылып жүрө беришет. Айтканы башка, жасаганы бөлөк болгондон эл тажады. Биздин карапайым адамдар менен чиновниктер ортосунда чоң ажырым бар. Аны жок кылууда ар бир чиновник даана, таза жана чын ыкласында өлкө үчүн иштегенге ант беришпейби? Айтор баары күмөндүү. Булак Азия Ньюс. Баткенде жергиликтүү эл Улан Үсөйүнгө кол салууга аракет кылышты. Баткен облусуна барган активист Улан Үсөйүнгө жана анын командасына жергиликтүү тургундар тарабынан коркутуулар болуп жатат. Бул тууралуу ал төмөндөгүдөй билдирүү калтырды. Баткенде топтолгон адамдар кол салуу аракетин кылышты. Азыр милицияны күтүп жатабыз деп жазган активист. Бет капчан адамдар аларга облустан чыгып кетүүсүн талап кылышкан. Бул боюнча баштан башта кыймылы чукул билдирүү таратты. Бет капчан кишилер кысым көрсөтүүнү улантууда. Унаанын айланасында чогулган адамдар эмне себептен облустан чыгып кетүү боюнча мыйзамсыз талаптарды койгону белгисиз деп жазылат билдирүүдө. Азыркы учурда Баткенде спорттук дене түзүлүштөгү 10го жакын киши баштан башта командасын кафенин астында күтүүдө. Агрессивдүү маска кийген кишилер команданы жана кыймылдын лидери Улан Үсөйүндү Баткенден кетишин талап кылышууда. Команда Баткен облусуна ишкердик долбоорунун алкагында барышкан. Долбоордун алкагында онлайн платформаларды өз кызматын жайылтууну жана товар сатууну каалагандарды окутуу пландаштырылууда. Булак Лайв Чекит Кейжи.
Бир айда мигранттардан акча котору 1,19 миллион долларга көбөйдү. Апрель айында мигранттар Кыргызстанга 216 миллион доллар которушкан. Бул март айына салыштырмалуу 2 миллион долларга көп. Мындай маалыматты Улуттук банк таратты. 4 айдын ичинде эле мигранттар өлкөгө 759 миллион доллар которушкан. Бул 2020-жылга салыштырмалуу 225 миллион долларга көп. Которулган акчанын 97%дан ашыгы Орусиядан 740 миллион доллар, башка өлкөлөрдөн Кыргыз Республикасына 4,5 миллион доллар, АКШдан 10,5 миллион доллар которулган. 2021-жылдын апрелдин аягында ошондой эле 46,2 миллион долларды түзгөн каражаттардын агып чыгуусу байкалган. Акчанын негизги бөлүгү Орусияга которулган 44,5 миллион доллар. 4 ай ичинде агып чыгуулар 169 миллион долларга жеткен.